Biz азыр Бруклинде автомойкада жүрөбүз. Мыякта машинаны жакшы жуушат, кургатып беришет. Сыртка чыкканда. Азыр эле мен бул жакта майын алмаштырдым машинаны. Мен көрсө майды 2019-жылы акыркы жолу ушул сервистен алмаштырыптырмын. 2020-2021 2 жылдан кийин кайра эле ошол жерге келип майын алмаштырдым. Биз майды полу синтетика болгон үчүн 7000 майлдан кийин алмаштырабыз, достор. Буларды эле кыйратып жубайт экен. Астын баары баткак боюнча калып калыптыр. Салам алейкум, достор. Брайтан Биште фотосалон бар. Биз ушул фотосалонду 2013-жылдан бери колдонобуз. Абдан качественный сүрөттөрдү чыгарат. Фотосалондун ичин бир сире көрсөтүп коеюн сиздерге. Ковидке жараша мыякта маскасы жок киргенге болбойт экен. Сүрөткө түшкөндө ушундай жерге отурат, светтердин бүт баарын жакшы профессиональный фотоаппарат менен тартышат. Анан фон көрдүңүздөрбү? Апапакай болуш керек. Бир дагы кара тактар, кыйшык эч нерсе жок болуш керек. Мына стул не двигать деп турат. Don't move this chair деп турат. О, столду жылдырбашыңар керек. Мына ушул жерден толтура жакшынакай услугалар көрсөтүлүп турат. Америкада мындай матрешка деген карточка сатат. Бул карточканы сатып алып, эки түрдөгү карточканы сатып алып, Америкадан Кыргызстанга чалсаңыздар болот. Бул жакта мына сүрөттүн размерлери турат. 3 имейла было. Пока 2 пришло. Америкада. Какой вам что, распечатать один или распечатать просто? Сүрөттүн баалары жазылып турат. Биз азыр сүрөткө түшүп атабыз. Үмүт болуп. Анан биздин сүрөттөрдү электронный адресибизге жиберет. Анан электронный адрестен, электронный форматта колдоно берсек болот. Биз грин картага катышалы деген оюбуз жок. Башка жумуштарга бизге сүрөт керек болуп калып, атайын ушу Брайтан Бичке сүрөткө түшкөнү келдик, достор. Азыр мен сиздерге көрсөтүп коеюн, бул фотосалон каякта жайгашкан Брайтан Бичте. Фотография деп турат. Ушул фотосалонго 2013-жылдан бери колдонуп жүрөбүз. Бул жерде мына өзбек туугандардын Брайтан Дандыр деген магазини бар экен. Бул жакта мына самсы, уйдун этинен жасалган, койдун этинен жасалган самсылар сатылат экен. Азыр иштеп атат, ачык. Самсылардын баасы $2, 50 цент, $3 экен. Бул жакта дагы орустар жасаган пирожкилер сатылат, абдан даамдуу, 2 сомдон. Түрү менен сатылат. Картошка, капуста, жумуртка менен абдан сонун. Бул фотосалон Брайтан Бич көчөсү менен Брайтан Бич 5-тин кесилишинде. Мына бул жакта фотосалондун маңдайында Брайтан Бич Station метрого кирген жер турат. Мыякта Q менен B трейн жүрөт. Достор,
Анан Америкага келем деп атканда, жана мен бир сайтты сиздерге көрсөткөм. Ушул почтанын дагы адресин киргизип, ушул почтанын ичинен атайын биобакс ачсаңыздар болот. Азыр мен почтага кирип көрөм. Мен да колдонгом ушул почтаны. Мына ушул сыяктуу почтадан биобакс ачып койсоңуздар болот. Ушул бир биобакстын ачкычын аласыздар. Ошол жака каттарыңыз келип турат. Мен дагы Мермейттеп жашаган жерде почта начар болчу. Ачкычка жабылчу эмес. Анан атайын келип ушул почтага келип бир биобакс ачтырып 2 ай колдонгом. Анан качан мага керектүү документтер келгенден кийин мен бул почтага келип договорду бузуп, анан ачкычын өткөрүп бергем, достор. Тигил жерде аптека деп жазылып турат, аякка кирип дары алсаңыздар болот. Тиякта Bank of America деп турат, ошол банкка кирип башында келгенде дебит карточка ачтырсаңыздар болот. Chase Bank'ın içinde жүрөм. Chase Bank деген Брайтан Бичте, могу трейн бурулган жерде. Ушундай Chase Bank бар. Ушул Chase Bank'ка келип сиздер Америкага келгенде дебит карточка ачтырсаңыздар болот. Chase Bank Америкадагы эң бир күчтүү банктардын бири. Мына кичине Бруклин кичине кирирээк шаар. Ушул жерден банк жабык болсо дагы карточкадан акча чыгарып кетсеңиздер болот. Мына могу жерде мен айтып жүргөн Ташкент супермаркети бурчта. Андан ары Брайтан башталат, 1-2, 3, 4 деп. Анан ошол Ташкент супермаркетинин бул жагында, ошо Ташкент жок кезинде чоң супермаркет бар болчу. Буга дагы көп кишилер кирбей калды. Бул дагы өзбек туугандардын ачкан супермаркет болчу. Азыр мен сиздерге ошол супермаркетти кичине көрсөтүп кетип, андан ары бир медицинский центрди көрсөтөм. Ары тети бурчта турат. Ошол медицинский центр абдан керектүү медицинский центр. Анткени баягы тракта иштегенде дагы медицинский 2 жылдык справканы ошол жерден алсаңыздар болот, достор. Мына бул жерде дагы өзбек туугандардын ачкан супермаркети бар. Мен ичине кирбей эле коеюн, мына сыртынан мындай эле көрсөтүп коеюн. Бул супермаркет дагы абдан чоң, ичинде каалаган товарларды алсаңар болот. Бирок Ташкент ачылгандан кийин бул супермаркеттин жумушу такыр ылдыйлап калды. Бруклин шаары кичине кирирээк шаар, монтип мусорларды эшикке тыштай берет. Анан буларды жумасына 3-4 күн мусорный машина келип алып кетет. Мына могул жерде, достор. Мына ушул жерде медицинский центр бар. Мен ушул жерге көп келгем. Ушул медицинский центрга келсеңиздер, 2-нчи этаж беле 3-нчи этажында орус Россиядан келген врачтар иштешет. Анан бул жерден полный обследование кылып сиздерге справка берет. Бүт баары иншуренс жабат. Мен сиздерге иншуренс жөнүндө айтып коеюн. Америкада, Нью-Йоркто эгерде жашасаңыздар, иншуренс алсаңыздар болот. Бул иншуренс деген эгерде сиздердин доходуңар 1 жылында 24 миңден ашпаса, сиздерге иншуренс аласыңар. Ошо иншуренсти колдонуп, Obamacare Fidelis деген иншуренс бар. Ошону ачтырсаңыздар, медицинский вопростордун бүт баарын жабат. Мияктан келип көзүңөрдү, кээ бир кыргыздар бар, мекендештер бар, көздөрүнө операция жасаткан, кээ бирөө тиштерин жасатат. Ар кандай операцияларды да жабат. Ошол иншуренсти Нью-Йоркко келгенде алып алсаңыздар, ден соолук боюнча проблема болбойт. Ушу мен азыр көрсөткөн медицинский центрга келип, ошол иншуренсиңерди көрсөтүп, полный обследование жасатып алсаңыздар болот, ден соолугуңуздарды. Анан алар сиздерге бекер
кандай дарылар керек, кандай лечение кылыш керек, анан кайсыл больницаларга барыш керек, ошол кайсы иншюранс жаба турган больницалардын списогун сиздерге берет. Мен дагы азыр убакыттын тартыштыгына байланыштуу бул медицинский центрга кирип 2 жылдык трака иштей турган медицинский справканы алганга убактым жок болуп атат. Эмки жолу 10 октябрда мен кайнем менен келиним келет буяка JFK'ге Кыргызстандан учуп. Ошондо атайын эртерээк келип, аппоинтмент кылып, анан 2 жылдык медицинский справкамды албасам бүтүп калды. Ошондой достор, сиздерге көрсөтүп койдум. Могу Chase банктын маңдайында абдан сонун орустардын медицинский центри бар. Мен азыр бул Chase банкка келген себебим бул жактан наличка акча чыгарыш керек болуп калды. Мен азыр машинаны 2 көчө ар жака оңдоого чыктадым. Анткени бир сенсори иштен чыгып калыптыр. Ошол сенсордун алмаштырыш үчүн работасы менен ошо запчасть $350 болду. Анан алар мага айтты, наличка акча алып келсең $350 болот деп. Эгер карточка менен колдонсоң, үстүнө дагы таксы кошулат деп. Анда 350 эмес, а может 370, $20-30 өйдө болуп калышы мүмкүн. Мына могул жерде дагы сервис центр бар экен. Мыякта деген жалаң нотариустун услугасы бар экен, компьютерные работы дейт, печать, профессиональные переводы дейт. Ар кандай документтерди которуш керек болуп калса, ошол жака келсеңиздер болот экен. Сүрөткө да тартат экен. Брайтандын жакшы жери, мен жанагы эле жерде турам. Моякта кар сервис бар экен да. Эгер сиздерге такси керек болуп калса, англисчени билбесеңиздер, ушул жака киресиздер дагы, анан тияктан окошкадан орусча сүйлөгөн киши отурат. Ошого айтасыздар, мен мияка барышым керек болуп атат, такси керек десеңиздер, моякта эшиктин оозунда турган таксилерге айтып коет, бул кишини бул жака жеткизип койгула деп. Анан наличка акча берип коесуздар. Эгер $9 сураса же $7 сураса, үстүнөн $1-2 тип кылып берип койсоңуздар, каалаган жериңиздерге жеткирет. Мына могул жерде бир такси келип токтоп атат. Ушуга окшош таксилер каалаган жериңиздерге жеткизип турат. Мен машинаны ремонтка чыштап, Брайтан Бичке Chase банкка барып келгенге чейин 5-6 кыргызды көрдүм. Алар дагы мени көрүштү, бир кыз өтүп кетти, мени карап күлүп коюп. Анан 4-5 кыргыз балдар, кыздар өттү, бирок бирөөсү дагы учурашкан жок. Ошондой болуп калышат кээ бир биздин мекендештер. Бул жака келгенден кийин, бир топ жашап калгандан кийин кыргызды көргөндө учурашпай калат. Баягы кыргыз болгондон кийин алыстан бири-бирибизди көргөндө, хотя башыбызды ийип, бири-бирибизге жылмайып койсок дагы, бул жакшы өбөлгө деп ойлойм. Анан азыр эле Марат деген бир жигитке кезигип, бир жарым саат сүйлөшүп калдым. Анан сурап, камерага тартайын, ушу мекендештерге кандай келдиңиз, кайсы жумушта иштеп атасыз, кандай жаңылыктар бар, айтып бериңиз десем, тартымды окшойт. Кийинки жолу деди. Менин телефонумду алып калды. Каналды да көрөт экен. Ошо каналдан мени көрүп таанып калыптыр. Ошондой достор. Америкага келгенде канча жашайбыз айырмасы жок. 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл. Кыргыздарды көргөндө сүйлөшкүңүздөр келбесе дагы башыңыздарды ийкеп, ишине саламдашып коюп жүрөлү. Достор, анан бул Америкада көбүнчө мексиканецтер дагы көп, Мексикадан келген. Анан үйлөрүнүн жанына, кафе-сафелердин жанына ушундай желектерин илип коет, Мексиканын желегин. Анан айта турган нерсе, ошо Бруклин шаары абдан кир шаар, ошонусу мага жакпайт. Мына сиздерге дагы бир жолу көрсөтүп атам, монтип мусорларды жерге чыштап, эшикке чыгарып коет. Булардын да ичинде тамактары бар, мондай
ар кандай оокаттар бар. Мына азыр өтүп бартам, жыт чыгып атат. Чикагода болсо андай жок. Мэри катуу иштейт. Мындай мусорлардын баарын көрүнбөгөн жака мондай үйлөрдүн ичине тиздирип, анан мусорный машиналар ошо жака кирип, анан алып кетип турат. Азыр мен тиги стоого жакындап калдым, достор. Стодон уже машинаны жасап бүттү болуш керек. Азыр акчасын төлөйм дагы. Машинаны айдап алып, үйдү көздөй кетебиз. Эртең Манхэттенге барып, анча-мынча видео тартып, жумуштарды бүтүрүп алып жолго чыкпасак, уже меники 6 күн болуп кетти. 6 күндөн бери бул жакта жүрөм, достор. 6 күн болду. Үйгө жеткиче 7 күн болот. Жумушка чыкканга чейин 8 күн болот. Ошентип 8 күндөн бери иштебей Американы кыдырып коюп жүрөбүз, достор. Finish? Мыякта уже бүтүшүптүр, машинаны оңдоп бүтүшүптүр. Мен азыр бул жигитке акчасын берейин дагы. Мына мондай стодон жасаттым машинаны. Акчасын берейин дагы. Анан жолго чыгайын, достор. Мыякта мына сонун бир мотоцикл турат. Азыр мыяктан чек энжин күйүп аткан. Чек энжин өчүптүр. Мол жерде. Анан бул жакта чек энжин күйүп аткан. Азыр чек энжин өчүптүр. Акчасын берели дагы, жолго чыгалы, достор. Brighton Beach.